Ассалам алейкум, туугандар! Жылкыларга жаш тай, полторашка, кунан, породадагы жаш жылкы баласына кандай витаминдер жакшы десеңиздер, туугандар, биринчи эле очередь ушул Активитон деген инъекционный витамин бар. Бунун составында бутафосфан, цианкобаламин жана ошондой эле бир нече элемент бар. Бул жеген тоютту сиңимдүү кылганга, аппетит ачканга, иммунитет көтөргөнгө жана сөөктөрдүн чоңоюшуна жакшы жардам берет. Ошол эле учурда Прохорсес Басис деген порошок бар, буну жемге кошуп бересиздер. Активитонду болсо бир жума же болбосо 14 күн аралык менен жамбаш этине сайып олтурасыздар, 3-4 жолу саясыздар. Витамин порошокту болсо күнүнө жемине кошуп бересиздер. Бир айда результат билинет, туугандар.